сөз Кыргыз Шайып сизде ел арасында кийинки президенттикке барат деген сөздөр болуп атат. Бунун канчалык деңгээлде чындыгы бар айтып баштаңыз. Эми мамлекетибизде президент орун бирөө эле. Бүгүнкү күндө урматтуу президент Садыр Кожоевич иштеп атат. Жана ушул эгемендик алганыбыздан бери кийин президенттердин арасынан мен ойлойм эң результативдүү удача иштеген президенттердин бири болуп атат. Эки жылдан кийин боло турган президенттик шайлоого мен ойлоймун урматтуу президент Садыр Кожоевичтин барганга толук юридикалык укугу бар. Мен эч кандай президенттикке койбоймун, эч кандай президенттикке барбаймын. Мен толук ойдон Садыр Кожоевичти колдоп чыгам. Бул бир. Эми ал кишиден башка дагы кимди колдошубуз мүмкүн? Ана сиздер өзүңөр айткылачы, кимди колдой алабыз? Бекназаровду президент кылайлы болот. Равшан Жээнбековду президент кылайлы болот. Кимди президент кыласыңар? Же болбосо кайрадан Атамбаевди алып келип президент кылайлы болот. Мунун баардыгын көрдүк го, мунун баардыгын өттүк. Ошондуктан орустар айтмакчы, добра не ищут. Жакшы деп атат президентибиз мындан колдошу керек. Жана экинчи сурокко кийинки конституция боюнча Садыр Кожоевичтин юридикалык жагынан кийинки конституция менен 2 жолу президенттикке койгонго укугу бар. Демек 2027 жылы бир жолу 5 жылдыкка, андан кийин дагы 5 жылдык болгон укугу бар. Ушул убакыттарда биз толук бойдон президентибизди колдоп, ушул кишини колдогонго колдойбуз дейм да. Мен дагы бир жолу айтайын, эч кандай президентке